Куруп келдиби? Берке коён ыйлабай калдыбы? Коёнектер ыйлабай калды анан. Үйгө чыгып калдыбы? Үйүндө калып калышты. Анан жакшына жашап калышат экен да коёндор. Апасы болуп. Коёнти апасын жардам берет экенби? Аюу апасына жардам берет экен да. Аюу. Анан сүт алып келип берет экенби? Сүт ичет экенби? Ыйлабай калат экенби? Ооба. Анан кырычыга пит кылат экен апасын. Апасын кырычыга пит кылат экен. Жок, карышкыр жанакы коёнек, кичинекей коёнекти жейм дегенде, аюу келип жардам берет экен да коёнекке. Анан кийин карышкырды уруп уруп, урушуп айдай берет экен да. Баарын арака жогул дедиби? Анан иди нахуй дедиби? Бүгүн койду. Сен сөгүнбө дебедим беле, кызым? Уруп кеттиби? Уруп калдыбы? Анеке.